Бул Жогорку Кеңеш. Эртең анан кийин моундай темп менен дагы шорточан келип албагыла да башкаларга мындай айтып койсоңуз. Эмгисинде кийим кечегин карап койгула. Биринчиден. Эртең шортачаң келип албагыла, башкаларга дагы айтып койгула. Депутат Алишер Эрбаев парламенттеги өтүп жаткан комитетте айыл чарба министринин орун басары Айнура Туйбаеванын кийимин сынга алды. Эл өкүлү чиновникке Жогорку Кеңеште дресс код түшүнүгү бар экенин эскертип, ишине ийгилик каалады. Маалымат Спутник Кыргызстан. Айнура Абдырасуловна, биринчиден, сизди куттуктайм. Ушул орунга келишиңиз менен. Эми сиз ошо ишмердүүлүгүңүзгө ийгилик, ушул жерди тартып кетесиз деген үмүттөбүз. Бирок могу жерде мен президенттин өкүлүнө, Аманкан Батырбек, сизге айтып коет элем да. Мамлекеттик кызматкерлер жөнүндө бир нече жоболор бар да. Эми бул айым бизде министрдин орун басары. Ошо бизде түшүнүк бар да, дресс код деген, башка деген. Президенттин өкүлү, карап койсоңор. Айым бул жерде могу Айнура Абдырасуловна доклад берип келип атат. Кийим кечеси, башкасы, могу дресс код дегенденчи. Бул Жогорку Кеңеш. Эртең анан кийин моундай темп менен дагы шорточан келип албагыла да башкаларга мындай айтып койсоңуз. Эмгисинде кийим кечегин карап койгула. Биринчиден.